Жаштарга кайрыларым: карылык келбестен мурда жаштыкты, өлүм келбестен мурда өмүрдү, ден соолук кетпестен мурда ден соолукту кадырын барктап бил, кадырлап сыйлай бир, урматтуу мекендешим. Бүгүн жаштык колубузда, белибизде күчүбүз бар, баардык нерсени кылсак, баардык нерсеге жетише турган учурубуз. Биз, жаштар, Кыргызстанга кызмат кылып, Кыргызстанды бүткүл дүйнөгө тааныта турган учурубуз, каалаган ишибизди кыла турган учурубуз. Күнөө десең күнөөнү, жакшылык десең жакшылыкты, иштесең ишти, бар жокту келтире турган учурубуз. Бирок ушул учурда аракет кылбасаң, дин үчүн, мекен үчүн, Аллах үчүн, диниң үчүн аракет кылбасаң, жашоодо эң чоң негизги максат боло турган болсо, маселеси максат боло турган болсо, сенин жаңылыштык катаң бар максат маселесинде. Ойлон, ойгон, урматтуу мекендешим. Жаштыкты пайдаланып кал. Жаштык акырын барып чиритет сени, карытат дегени, барып кабырга тыгат. Кабырда көзүң ачылбасын. Кээ бирөөлөрдүн жаш 70ке чыкканда көзү ачылат, кээ бирөөлөрдүн көзү кабырда ачылат. Өлсөм кутулам дейт, өлсө тутулат. Негизи көзүң жашоо жашап жаткан учуруңда, жаштыгыңда ачылсын, урматтуу мекендешим. Жаштарга насаатым ушул: ден соолук болбосо, эч ким эмессиң. Энеңден башка эч ким калбайт ден соолугуң болбосо. Жубайың дагы бир ай карайт, 2 ай карайт. Аял киши болсоң, күйөөң бир ай карайт, 2 ай карайт. Эгер ден соолугуң болбой турган болсо, ажырашуулар өтө көп. Ошонун айынан көрүп атабыз көз менен. Ден соолугуңду сыйлай бер, кадырлай бер. Оозуңа бирдеке келсе, тыга бербе, жей бербе. Ден соолугуң, өзүң күйбөсөң, өзүң сүйбөсөң, өзүңдү өзүң сүйбөсөң, эч ким сага карабайт. Убакытты баалай бил. Убакыт, урматтуу мекендешим, эң чоң капитал. Баардык нерсе табылат. Мисалы, миллион сомго иштейсиз 2 жылда, мисалы үчүн айтып атам. 2 жылда өмүрдү берип туруп миллион сомго иштедиңиз. Эми миллион сомду каалагандай чачып бересизби сиз? Той кылып бересизби? Болбогон аш кылып бересизби? Ойлонушубуз керек, урматтуу мекендешим. Болбогон нерсеге акча тикпе, андан көрө бир магазин ачып кой. Сенин өмүрүңдү берип акча таап атасыңбы, башкалар сага маани бербейт. Сен ойлон, урматтуу мекендешим. Үч нерсенин кадырын барктап бил, сыйлай бил. Үч нерсе келбестен мурда.